Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 11 июль 2026 жыл. Мондай козуларды өзүнчө тартканбыз, туугандар. Козу базарды көрүңүздөр, Чүй облусу, Сокулук мал базарынан. Бирден каналга лайк басып, көрүп туруңуздар. Мынакей, мондай кичинекей козулардан алам дегендер болсо, номерлерин алып бергенбиз. Бүт чекеден тартканбыз, көрүңүздөр, номерлерине чалып, байланышып, өзүңүздөр соодалашып алсаңыздар болот. Биз көпүрө болуп беребиз, туугандар. Аба ырайы өтө ысык, мынакей, көрүңүздөр, ысыкка карабастан көрсөтүп беребиз. Реклама үчүн номерлер 077 388 350. Мындай козулардан тартканбыз. Козу канча? 15? Эркек, бургачыбы? Эркек? Эркек, 15. Канчага бербедиң бүгүн? 14,5? Жакшы экен. 14,5, сонун соода болгон экен. Бербепти. Анда кеттик. Байке, канчадан алдыңыздар? Сыр болбосо. 16-дан алдым. Буйрусын, байке. Рахмат. 16 миңден алып тур. Козу кочкорлор экен, э? Мына, козу кочкорлор 16 миңден алыныптыр. Козулар канча экен, байке? 14 500 сом. Ургачы кочкорлор экен, э? Кочкорлор мына. Канча айлык булар, байке? Могу горбонос мощный экен го, могу ичинен бирөөсү. 3 айдан 4 айга. 3 айдан 4 айгача. Ушундайлардан барбы дагы? Болобу ар дайым? Болот. Номер айтсаңыз болот эгер онлайн. Айтып коюңуз. 700 0700 42 42 70 70 29. Рахмат. Мына, козулардан алам дегендер болсо, кайрылыңыздар. Буякта дагы бар экен. Көрөлүчү. Канчадан, иним, козуларың? Козулар эки тишпи? Жок, козу. А, козулар, э? Канча дейсиң? 27. Ургачы бардыгы? Ооба, бардыгы. Бир коробу? Бир коро экен, достор, мына. Телефон айтасыңбы? Айт. 0501 0501 244 244 644. 644. Каяктын койлору? Панфиловка. Панфиловка? Панфиловка дейт, мына бир тууганыбыз. Көрүңүздөр. Туугандар, өтө күн ысык болуп атат, аба ырайычы. Мына, козуларбы булар? Афган козулар, ургачы. Ургачылар. Ярочкалар. Мынакей. Бир коробу? Бир коро. Канча сомдон, сомун айт, жакыныраак кылып. Булар 20дан кеми бар. 20 миң сомдон кеми бар. Жети область доставка бар. 20, төртөөнү 19дан сурады, бербей. Төртөөнү 19дан бербедиңби? Ооба, ошо ак баштарды. Бир 500 сомдон кошсо берет белең? Берет эле. Мынакей, кулак баштарын караңыздар. Номер айтабызбы? Телефон айтабызбы, айтпайбызбы? Айтып кой. 0506 84 84 83 83 40. Могуларчы булар? Ургачылар бардыгы. Ого, бааларын айт, бааларын. Канча айлыктар булар? Булар 25тен кеми бар. 25 миң сомдон кеми бар. Козулар. 3 ай, 4 айлык козулар мына. Кара десе карасы, кызыл Аа, десе. Болду, түшүнүктүү. Мына, кызыл деп алам десеңиздер, кызылдар бар экен. Караны бөлүп коюптур бир тууганыбыз. Каралардан дагы алам дегендер болсо, азыркы номерге кайрылса болобу? Ооба. Болот. Түшүрүп бересиңби бир аз? Түшүрүп беребиз жолдорун. Жети область доставка уюштурасың. Уюштуруп беребиз. Уюштуруп бересиңер. Макул, ийгилик анда. Мына ушунда биздики Дон Кабар деген YouTube канал. Мынакей. Ушунда кеттик анда, достор. Козуларды көрсөтүп береличи. 20 миң сомдон козулар. Булар кочкорбу, ургачыларбы? Бардыгы. Бардыгы кочкорлор. Канча айлыктар, байке? 3,5-4 айлык, бир коро, бир эн дейт. 20 миңден түшөсүзбү? 20 миңден. Бир аз түшөсө, доставкаларчы уюштурабызбы? Жети область. Ошол. Номер айтасыз да. He. Булар болсо 3 ээн. 3 эн, 3 башка. Бааларычы? 18тен. 18 миң сомдон. Булар ургачыбы, кочкорбу? Кочкор баары. Бардыгы кочкор. Ошондо каяктыкы булар? Булар таластыкы. Таластык экен. Мына, Таластан келиптир да. Сонун экен, мына, Таластан кимде ким багамын. Таластыкы деле жакшы болот, бирок бир эн экен, э, бүт оң кулагын оюп алыптыр, мына. Бүт бир эн, туугандар. Эн, э? Номерди айтыңыз, байке. Атайын сизге келдим ушу. Алыстан көрүп. 709 0709 43 43 37. 43 43 37. Бул 18 миңден, э? Ооба, Донка бар биздики, байке. А, рахмат. Болду, терден, э? Болду, байке, мына кызматтабыз. Соодаңыздарды берсин. Силердики жакшы. Аха. Бүт түшүнүктүү эме кыласыңар да. Рахмат, байке. Аракет кылабыз ушу көрсөтүп бергенге. Болду, байке. Зыңк зыңк дейт. Мына, тырс тырс лайктардан басыңыздар. Колдон келишинче көргөзүп бердик. Эми бодолорго да өтөлү. Дони KG каналыбызга да катталыңыздар. Ал жактан арашандарды тартып көрсөтөм навестин астынан. Бул койлордун бааларын алып бердим. Мына майда козулар бар экен, аябай майда. Ушулар канчадан кетип атат, таксыр? 10 000 сомдонбу? 10 000 сомдон мына. Өтө майда. Нак жетим козулар экен да булар. 10 000ден тандап атат мына 10 000 сомдон. Булар канчадан, аба? 14? 13, 14 миңден дейт. Мына чоң чоң экен бирок. 13, 14, 15тен ар кандай, э? Мына. Номер айтасыз, телефон? Же ушул жерден сатасызбы? А, бирөөлөрдүкү дейт. Козулар канчадан, иним? Оптом. Дүң ба? 10 баш, 16,5 миң. Алейкум ассалам, байке. Жакшы, жакшы. Өзүңүз? Жакшы, рахмат. Жүрөбүз. 10 баш 16 500дөнбү? Канчадан бербедиң бир? Соода болгон жерин айтчы. 14. 14тө реально бербедиң, э? Кичине кошсо бересиң. Берет элем да. Берет элең, э? Кошпой койдубу? Онлайн кандайсың? Телефонуңду айтасыңбы? Кочкорлор. Номериңди айта бер. 709. 0709. 106 105. 106 105. 14 миңден берилбептир. Бир аз үстүнө себелесеңиздер, берет экен иним. Канча айлыктар эми, ошондо айтып кой. Айлыктары 5-6. 5-6 айлыктар, э? Макул, соодаң берсин. Иним, жакшы сатып кет. Мынакей ушул жерде токтубу, койбу? Мына тишин көр. Тишин көрсөтүңүзчү. Акырын тишин көрөйлү. Бузду. Эми бузду, эки тиш. Машалла, эки тиш. Мынакей, кочкор койгонго даяр. Даяр. Жүн щетка. Канча сом? Щетка. Оппа. Машина келип атып аркасын. 45 миң, э? Мына номерди айтыңыз. 500. 500 менен 70 73 11. 70 73 11. Мына. Канчага? Канчага бересиз? 43кө берет экен, мына. Чалыңыздар. Ушул жерде да эки козу бар экен, көрөлүчү. Кочкорлорбу? Мына козу кочкорлор. Канчадан? 20 миң сомдон сурап атат, э? Линиясы барбы? Не деген? Шаулин. Шаулин деген жаңы линия бул. Мынакей кулактарын караңыздар. Бул Шаолин школа Ипман. Ипмандын линиясы. Ипмандын линиясы дейт эми. 20дан содасы бар. Соодасы бар. 20 миң сомдон экөө, э? 40 миң болот. Телефон айтып коюңуз. 504. 0504. 68 68 46. 68 68 46. Канча айлыктар булар? Булар 3 айдан өтүп калды. 3 айдан өтүп калыптыр мына. Үйдө да барбы? Бар экен. Чалсаңыздар болот. Макул. Ке. Канчадан алдыңыз? 8 миң сомдон алыптыр мына. Сонун 8 миң сомдон алып кетип, 8 миңден алдык деп кетип баратат. Булар да жакшы козулар болуп чоңоет. Булар кичине экен, бир айлыктар. Мынакей. Берки сол жагындагысы өтө жакшы экен, жүнү дагы таза. Ушундай, достор, мына сокулукта күн ысык, ага карабастан биз кызматтабыз, туугандар.